Assalamu alaikum hormatly Jaňadyr kanalynyň gatnaşyjylary jana karermandary. Sizlerden nazaryňyzlarga bugün mana şunday çoň-çoň jakşy bir koronun Arasan paroda jana Gisar parodalaryny arkalap köpden beri mana şunday jakşy koýlardy toptop jürgen tuganybyzyň koýlary satylyşy jönünde habarlaýys. Jalpy satyla turan koýlar bu jerde 24 baş eken kozy koý bolup koýlardyň optan baasy 35 000 сомдон кеми бар делди. Албетте соодасы бар туугандар. Дагы бир плюс жери бул койлордун азыр көбү бооз экен. Бир айдын нарак бераганда тууйт деп турат. Кочкору Шарпейдин линиясынан Шарпейдин Ботя деген баласынын козусу болуп калат туугандар. Өтө мыкты, өтө чоң кочкор. Мен өзүм көргөм бул кочкорду. Койлорду дагы жанынан барып көрүп баа берип сын берип колубуздан келишинче байкап келдик туугандар. Андыктан кимде ким бир коро кой жүргөн болсо жакшы койлорду мына ушул койлорду көрүңүздөр. Короону адрес дареги Үзгөн району Куршап айылына жакын бир айылдарда турат. Калтырган номерлерге чалып байланышсаңыздар адрести местоположенияны таштайт барып жеринен көрсөңүздөр да болот. Болбосо ушу телефондон видео аркылуу дагы соода кылып жаткан койлоруңуздарды алдырсаңыздар болот. Эч коркпостон эгерде телефон аркылуу келишкен болсоңуздар биз кепилдик болуп бере алабыз. Коркпостон акчаңыздарды которуп койлорду алдырсаңыздар болот. Мына ушундай койлорго өтө көп мээнет биткен экен. Азыр зарылчылыкмен сатып ачылып атыптыр. Мээнет кылган дыйканыбыздын чарбасын кой чарбасын кимгедир бир жакшы ниет кылган адамдарга насип кылган болсун. Калтырган номерлерге чалып тез арада байланышыңыздар. Кара жакшы мой мо? Аны кара. Бул кичкене арыр.